Спорт каналдын берүүлөрүн түз эфирде Арена программасы улантат. Саламатсыздарбы? Студияда мен Адинай Курманова. Бүгүнкү берүүбүздө грек-рим күрөшү боюнча Азия чемпионатында ийгилик жараткан балбандар менен маек курабыз. Студиябызда конокто Казакстанда өткөн Астана шаарында өткөн чемпионатта Кулубайге жеңген Разак Бейшекеев, ошондой эле Адилхан Нурланбеков студиябызда конокто. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келдиңиздер. Медаль кут болсун. Бул жолу Казакстандын Астана шаарында өткөн мелдеш сиздер үчүн ийгиликтүү болуп, медаль менен кайтып келдиңиздер. Мелдеш туурасында кеп кылалы. Сизден баштайлы. Бул салмакта Колобайга жеңип келдиңиз. Мелдеш кандай өттү? Казакстанда өткөн мелдеш аябай жакшы өттү. Жакшы өткөрдү казак туугандар. Мен үчүн аябай ийгиликтүү болду. Биз чемпион болобуз деп баргабыз, бирок коло медал тагындык. Буга да шүгүр. Биз алдыда ар бир беттешке кененирээк токтолобуз. Разак, сизге кайрылайын. Чоңдор арасындагы алгачкы Азиянын чемпионаты болду, толкунданы болдубу? Кандай күрөшүп келдиңиз? Мен Азия чемпионаты мен үчүн кандай десем, башкача деле сезимдер болгон жок. Мурдагыдай эле болду, бирок өзүм ашыпка көбүрөөк кетип калды. Бул Азия чоңдор арасында Азияда көп ашыпка кетирбеш керек экен жана ойлонуп күрөш керек экен. Башка жаң эле ошо медаль жеңгенден кийин чоңдор арасында күрөшкөн, кечирбеткен катаны деп айтып калдыңыз да, анан кандай күрөштүңүз? Кандай экен мисалы жаштар арасында күрөшкөн менен чоңдор арасында күрөшкөндүн эмне айырмасы бар экен? Чоңдордо булар акылга салып күрөшөт экен баардыгы. Жана булар физический күчтүү болот экен. Мен буларды алайын десем, мени алдап кетчү болот да. Ушундай болот да. Буюрса, бул эми алгачкы тажрыйбаңыз болду. Алдыда ушул тажрыйбаңызды колдоносуз деген ишенчтебиз. 72 кг салмакта Адилхан мырза, сиз 3 беттеш өткөрдүңүз. Алгач Тажикстандык балбанды 9-0 эсебинде утуп алдыңыз. Бул таймаш кандай өттү? Тажик балбаны кандай даярдык менен келиптир? Тажик балбаны жакшы дайындыкта келиптир. Ал мен улуу экен. Биринчи периодто эле партер алдым аны. Партер алып 2 жолу 4 балды ыкмага чаптым. Тажик кичине көбүрөөк вес койгон окшойт, ошого көп чарчап калды бир аз. Көп деле кыйын болгон жок. Кыйын болгон жок. Упай алдырбай утуп кеттиңиз. Экинчи беттешиңизде жарым финалга жолдомо берүүчү беттеш болчу. Ал беттеште казакстандык Ибрагим Магомедов аттуу балбанга 5-1 эсебинде утулуп калдыңыз. Бул беттеш сиз үчүн кандай өттү? Эмне жетишпей калды деп ойлойсуз? Биз буга чейин Алматыда сбор өткөнбүз. Ал жактан ошо Ибрагим Магомедов менен улам иштеп атканбы ал жакта. Партер аябай жакшы аныкы. Бул беттеште да партерден утулуп калдым ага. Биз кичине партердин үстүнөн иштеш керек экен. Ошо партерден 2 накат тартып кетти, 5-1 менен утулуп калдым ага. Көпчүлүк балбандар жеке машыктыруучусу менен барды, анан сиздин да жеке машыктыруучуңуз барды беле? Меники барган жок. Жалпы эле улуттук курамынын машыктыруучусу менен баргансы. Дагы бир акыркы соңку беттешиңизге да токтолуп кетели. Кулубайге үчүн мелдеште ирактык балбанды 2-1 эсебинде утуп алдыңыз. Финалдык күрөш сиз үчүн кандай болду? Коло медал үчүн аябай кыйын болду. 2-1 эсебинде уттум аны. Биринчи партер алгам аны. Анан заковерго чаптым аны 1 балга. Экинчи периодто уже ал мени партер алды. Партерден 1-1 балл берди ага. 2-1 менен ошо мен убакыттын аягына чыгып 2-1 менен уттум. Эң сонун. Разак, биринчи таймашыңыз эле ийгиликсиз башталып калды. Сиз үчүн япониялык балбан менен кез келдиңиз. Япониялык балбанды буга чейин көрүп билип жүрсүз элеңиз. Кандай болду бул күрөш? Япониялык балбанды экөөбүз көрүшкөн эмеспиз, бирок көрүп жүрчүмүн. Жакшы күрөшчү. Буга кандай десем, шашып жана ашыпка кетип утулуп калдым го деп ойлойм. Андан кийин Кулубайге үчүн күрөштө кытайлык балбанды жеңип алдыңыз, ага дагы токтолуп кетиңиз. Кытайлык балбан менен чыкканда японский кетирген ашыпкаларды кетирбейин деп чыктым, шашпай күрөшөйүн деп чыктым. Шашпай күрөшүп ал мага партер жатты, партерден эчтеке алган жок, мен жаттым. Анан экөөбүз бири бири менен утулуп келатып, аягында ломовой жамбаш чалып утуп кеттим. Сиздин жеке машыктыруучуңуз барды беле? Менин жеке машыктыруучум барган. Барган болчу. Ошол учурда кандай кеп кеңештерин берип айтып жатты сизге? Мен ушу биринчи схваткада эле утулганда айтышты, ушу шашып алдың депчи. Анан кийинки схваткада ушу шашпай мындай ойлонуп күрөш деди.
Ana ошон күрөшүп толум. Бул Азия чемпионатынын алдында Жаңылбаса Мысык көлдө кореялык балбандар да келип, жалпы окуу машыгуу жыйындары өткөн, э? Сиз ушул окуу машыгуу жыйындарына катыштыңыздар беле? Ооба, катышканбыз. Кандай даярдык болду эле ошол кореялык балбандар менен машыгуу сиздерге кандай жардам тийгизди? Андан кийин дагы Астанада машыгуу болду деп айттыңыздар, э? Бизде аябай жакшы болду. Корея биз биринчи сбор ошо корейстер келген бизге. Алар менен опыт алмашып, сбор аябай жакшы өткөн алар менен. 14 күн сбор даярданганбыз. Андан кийин Алматыда сбор болду казактар менен. Ал жакта да аябай жакшы сбор болду. Андан кийин өзүнчө биз көлгө келдик. Көлдө 10 күн сбор болду. Ал жакта да аябай жакшы даярданып, сонун болушу. Даярдык жакшы жетиштүү эле болгон болчу. Бул жылдын эсебинен Кыргызстандын чемпионатына да катыштыңыздар. Разак, сиз бул Кыргызстан чемпионатында Тынар Шаршенбековду утуп, жалпы көпчүлүк кыргыз элине таанылдыңыз десек болот. Ал эми сиз өзүңүздүн салмак ченинде экинчи орунду ээледиңиз. Анан Кыргызстан чемпионатына бир аз токтолуп кетели. Разак, сизден баштайлы. Кыргызстан чемпионатынан кийин анан Азиянын чемпионатына бардыңыз. Кыргызстан чемпионатынан кийин биз 3 сбор көрдүк. Биз ойлойм ушу Азия чемпионатына Кыргызстан чемпионатына караганда жакшыраак формада бардымго деп ойлойм. Анткени өзүм да ойлойм ушу өсүп келатымго, жаңыдан күч топтоп, акыл топтоп келатымго деп ойлойм. Ушу канчалык убакыт болгон сайын мен ушу убакыт сайын өзүмө күч топтоп, акыл топтоп, опыт топтоп деп ойлойм. Кудай буюрса дагы кийинки беттештерге мурдакынан дагы күчтүүрөөк болуп чыгам деп ойлойм. Адилхан, сиз экинчи жолу чоңдор арасындагы Азиянын чемпионатына катышып келдиңиз. Бул жолу да коло байге болду деп айтып калдык. Анан өткөн жыл менен салыштырып көрөлү. Өткөн жылдагы Азиянын чемпионаты кандай болду эле? Бул жылы кандай болду? Айырмачылыктар болдубу? Айырмачылык деле көп жок. Былтыркыдай эле быйыл чемпион болобуз деп барганбыз. Үчүнчү эле болуп калдык. Шүгүр. Былтыркы чемпионатта кездешкен балбандар менен бул жолу күрөштүңүзбү, же болбосо таптакыр эле башка балбандар келдиби? Башка балбандар келди. Былтыр иранский утулуп калгам, быйыл болсо казак балбанын утулдум. Демек башка балбандар экен. Башка балбандар. Түшүнүктүү. Биз эми сиздердин жалпы кесипкөй жолуңуздарга токтололу. Жаңыдан кыргыз элине таанылып келе жатасыздар жана биздин каналга дагы сиздин алгачкы маегиңиз, э, чоң маектердин бири. Бул күрөшкө качан келип калдыңыз? Ким алып келди? Азыркы учурда жеке машыктыруучуңуз ким? Мен жеке машыктыруучум Талас облусунда Садырбеков Нияз деген агай. Биринчи жолу спортко мен өзүм атам алып келген. Атам. Канча жашыңызда? Мен 10 жашымда алып келген спортко. Талас облусунун Бакай Ата районунда. Разак, сизди? Мен Бишкекте эле тренировка алып баштагам. Мага ушу өзүм ата энем түрткү болгон, ушу ар кайсы жакка барсам эле күрөштүрүп, өзүм да кичине күрөшкө шыгым болуп, ошо күрөштү көк жардан баштагам. Өзүмдүн биринчи агайларым Мүсүралиев Турат агай, Жаманкулов Эмил агай, өзүм жеке тренерим Мамбетов Ратбек агай. Сиз канча жашыңызда баштадыңыз эле? Мен 9 жашымдан баштагам. Дээрлик экөөңүздөр бирдей баштаптырсыздар, э, 9-10 жашта. Азыркы учурда кыргызстандык балбандар жакшы ийгиликтерди көрсөтүп келүүдө. Аларга демирчилик жактан болсун, же болбосо башка күйөрмандар жактан болсун жакшы колдоолор болуп жатат. Анан сиздердин бир күндүк тартибиңиздер кызык болуп жатат. Күнүнө мелдеш болбогон учурда күн тартибиңиздер кандай өтөт? Канча жолу машыгуу өткөрөсүздөр? Биз шаарда жүргөндө эртең менен турабыз, кадимкиндей эле 9-10-дордо туруп, шаарда обычный жүргөндө бир маал тренировка болот. Биз Восток Бетте 5-те калабыз тренировканы бир маал. Бул мелдеш болбогон учурда. Мелдеш болбогон учурда. А сиздики кандай болот, Разак? Мен спорт коллежинде окуйм. Меники кыйыныраак десем болот, анткени саат 8-де турабыз, саат 7-де туруп, 8-де сабак арабыз. Сабактан кийин ондо тренировкага барып, тренировкадан келип обед ичип кайра сабак арабыз. Сабакка 2 сабак өтүп келип, кайра кечки тренировкага барабыз. Бишкекте жүргөндө меники 2 маал тренировка болот. Ошо баардык жактан жакшы бизде. Тренировка. Спорт мектебинде эле машыгууларыңызды өткөрөсүз, э? Азыркы шартта түзүлгөн шарттар жетиштүү элеби? Мисалы, зал негизи балбандарга зал болсо, башка көп нерсенин кереги жок болсо керек машыгуу үчүн, э?
O bizge jatakana jana mashgul zalı jana tamak bolsa ele bardığı jakşı bolot deп ойлойм. Спорт мектептен же болбосо андан кийинки эл аралык милдештиги жыйынтыктар боюнча сиздерге стипендия берилеби? Стипендия берилет. Сизден баштайлы Адилхан. Стипендия? Стипендия кайсы мелдешти уткандан кийин берип баштады? Ошол сиздердин керектөөңүздөргө жетиштүү элеби? Бизге Азия оюндарынан ут баштаганда берилип баштайт. Биз баарыбыз өзүбүзгө жетет, тамак ашыбызга, витамин, дары дармектерге. Разак, сизге кайсы мелдештен кийин берилип баштады же болбосо канча убакыт болду? Мага мен көптөн бери эле стипендия алам, анткени өзүм 8-класс, 9-класстан баштап эле ушу Азия чемпионатына жана дүйнө чемпионаттарынан эме байгелерге илинип келем. Былтыр 2022-жылы жаштар арасында Азиядан 2-нчи местан алдым, ошодон азыр стипендия алам. Ар бир өлкөдө чемпионат өткөндө өздөрүнүн балбандарына күйүрмандык көп кылышат. Анан Казакстанда өткөн мелдештен сиз Ибрагим Магомедов менен келип калдыңыз, э? Жергиликтүү балбан менен болгондон кийин арена толо эл ага күйүрмандык кылса керек. Анан ушул күрөштө Казакстандык күйүрмандардын колдоосу сизге мындай терс таасирин тийгиздиби? Мага андай деле көп сезилген жок. Анткени бизден да кыргызстандык күйүрмандар барган. Казактардан кем калган жок деп ойлойм. Кыргызстандан аябай көп күйөрмандар барды. Алар да колдоп бизди. Мындай болгон жок, э? Болгон жок, көп сезилген жок мага. Негизи күрөш болуп жатканда көпчүлүк спортчулар айтып калат, бизге агайдын айткан сөзүнөн башка эч нерсе көп деле угулбайт депчи. Анан бирок сиздер күрөшүп жатканда балким Кыргызстан чемпионаты болсун же болбосо ошол эле Азиянын чемпионаты, эл аралык мелдештерде күйөрмандардын колдоосу, алардын кыйкырык сүрөөнү сезилеби? Разак, сизден баштайлы. Ооба, алардын кыйкырыгы сезилет. Биздин жанубузда жүргөн балдардын же болбосо жакын адамдардын алар катуураак кыйкырат. Ошондо кээде сезилет аларды дагы. Бирок көбүнчө ушу өзүнүн секундантага турган агайларыбыздын сөзүн укканга аракет кылабыз. Ар бир мелдештин алдында ошондой эле окуу машыгуу жыйындар өтүп, бул физикалык даярдык болот, э? Ал эми моралдык жактан дагы даярдануу бул өтө чоң нерсе, кайсы бир деңгээлде чоң мааниге ээ десек болот. Анан сиздер ар бир беттештин алдында моралдык жактан кантип даярданып чыгасыздар, кантип өзүңүздөрдү шыктандырып ошол беттешке даяр болуп чыгасыздар? Бул көп ойлонбош керек дейм. Күрөштү алдыда мен бул эме турнирге күрөшөм деп ойлонбой эле чыккан оңго деп ойлойм мен өзүм. Көпчүлүк спортчулар мелдеш алдында музыка угушат экен, ал эми ошол эле Айсулу Тыныбекова финалдын алдында китеп окуп жаткан сүрөтү жарыяланды. Сиздерде кандай болот? Бизде мисалы мен мисалы кандай настрой алам? Настрой мисалы башка мамлекеттин балдарын ушу күрөшүп атканда ушу биздин байкелерибизди эстеп карайм да, жолонбай экен, ак жолбой экенчи. Буларды оңой эле утуп салат, эмнеге менин колумдан келбейт депчи. Анан мен дагы менден да колумдан келет. Ак жолбой эке, жолонбой экелер кылган нерсени мен да кылам деп өзүмдү мындай тукумду көтөрөм десем болот. Дагы бир маанилүү нерсе бул ошол атаандашты билип чыгуу деп айтылып калат. Мисалы кандай күрөшөт билсе ошого жараша дагы тактикалык балким күрөш алып барасыздар, э? Мисалы бул Азиянын чемпионатында атаандаштар белгилүү болгондон кийин алардын күрөштөрүн көрүп карадыңыздарбы? Ооба, карадык. Биз аябай ал нерсе алдын ала карайбыз, агайлар менен сүйлөшөбүз, буга мындай күрөш керек. Бул эмеде мен көбүнчө казак балбанын карадым, партерин аябай партерде иштегем. Ал балбан партерде күчтүү болчу. Партерде аябай накаттык мазы менен жакшы даярданыптыр. Ошол видеолорун көрүп, алардын күрөштөрүн анализдегенде агай сиздерге тактика коюп берет, ошол боюнча чыгасыздар. Разак, сизде кандай? Менде деле ушундай, ушул күрөшүн аз калганда алардын күрөшүн көрөбүз. Аларга ар бирөөнө, мисалы бирөөсүнө башка прием, бирөөсүнө башка прием ойлонуп чыгабыз. Мисалы япониялык балбан менен чыгаардын алдында ошол балбанды күрөшүн көрүп анализдөөгө убакыт болду беле? Жетиштиңиздер беле? Ооба, мен ага көргөм, анан ойлогом мен аны мындай кандай десем, ал кандай десем мындай аябай чувствительный бар эмес болчу да, аны мындай
gidip barıp öyle çalıp salmın diye oylogum da, birok adaşıp durmun. Aldağı beni oylanıp jakşılık etke koyup çıkıp dur. Azır koçurda internetin önügüşü menen bardık betteştirdi, bardık күрөштөрдү internetten табууга болот, эми мурда андай нерсе жок болчу. Көчүрдө айрым балбандар айтып калат, беттештерин көрбөй эле агай койгон тактика боюнча чыгам деп. Сиздер үчүн кайсынысы ыңгайлуу? Мисалы, балбандын беттешин көрүп анан чыккан ыңгайлуу, же болбосо агайдын койгон тактикасы менен чыккан жакшыбы? Алдын ала өзүң соперниң көргөн жакшы деп ойлойм мен. Алдын ала көрүп тактика коюп, агайлар менен сүйлөшүп ансыз жок болбойт го дейм. Кайрадан Азия чемпионатындагы ошол коло медаль тагынган учурга кайрылгым келип жатат. Биринчи ошол сыйлоо аземинде медаль тагынганда Кыргызстандын желеги желбирегенде сиздерде кандай сезимдер болду? Мисалы, менде аябай эле чоң сезим болгон жок деп ойлойм, анткени мен япон балбанына утулганда аябай маанайым түшүп калган. Анан бирок үчүнчү местен алганда маанайым кичине көтөрүлдү, өзүмө болду разак өкүмө буюрса кийинкисинде утасың деп өзүмө айттым. Бирок башы утулуп калган жокмун, жок деген үчүнчү местен алдым. Бухатага шүгүр дедим. Буюрса убакыт көрсөт, кийинкилеринде буюрса алтын алабыз. Бул жеңиштен кийин сиздин жакындарыңыздан ким эң биринчи куттуктады сизди? Эң биринчи ошол жерден жакындардан, ошол жерде агай куттуктады, чыккан эле агайлар. Андан кийин эле ушу ата энем куттуктады. Анан досторум. Астана мисалы жакын эле бизге, жакындарыңыздан барды беле колдогонго? Жакындарымдан өзүм атам барган. Атам ошол жакта колдоп кыйкырып турду, күйүп мага. Атам барды деп айтып калдыңыз. Атаңыз же болбосо апаңыз, бир туугандарыңыздан да сиздин күрөштөрү дайыма көрүп турушабы? Оо, мен күрөшүмдү дайыма көрүп турат атамдар. Атам өзү дагы айтып турат, бул мен мындай күрөш деп зарын берип турат. Үйдөн апам, бүт карындашым көрөт. Ошол эле жакындарың өзгөчө ата энең көрүп турса, мындай жоопкерчилик өзгөчө башкачараак болуп толкунданып кеткен учурлар болот да, анан сизде ушул нерсе барбы? Мен үчүн могу башкача болду го деп ойлойм, анткени бияка атам келди, атам келгенден айеден утулуш болбойт дедим да. Атам ушунча карап тургандан кийин утулуп калсам болбойт деп ушинтип күрөштүм. Сизде кандай болду? Бизде ал жакка биздин дос балдарыбыз барган. Ал жактан биринчи болуп мени өзүбүздүн агайлар куттуктады. Андан кийин эле чыгып өзүмдүн апама чалдым. Апама чалып анан өзүмдүн шаарда тренериме чалдым. Бирок сиз чалганга чейин эле жакындарыңыз түз эфир аркылуу көрүп коло медаль алганыңызды билишсе керек. Билишти, ооба. Меники бүт Таласта турушат. Жакындарым барган жок, дос балдарым эле барышты. Жакындарым баары телевизордон көрүп отурушуптур, видео тартып аябай толкунданып. Өзүм апам күрөшүмдү көрө албаптыр, көрбөйм деп утканда эле айткыла деп. Көп учурда негизи апалар көрө албайт, жеңгенде эле айткыла деп калат. Ал эми атаңыз же болбосо жакындарыңыз Кыргызстанда болгондо мелдештерге келип турабы? Жакындарым, бир туугандарым келип турат, туугандарым келип турат. Ошо атам жок, тилек каршы. Кечирим сурайбы? Азыркы учурда жалпы күрөш боюнча Кыргызстанда жаш балбандарга жакшы бир мотивация болуп атат десек болот. Өзгөчө биздин Ак жол Жоламан сыяктуу балбандарыбыздын дүйнө чемпионатындагы, ошондой эле олимпиададагы ийгилигинен кийин жаш балбандардын агымы башталды деп адистер айтып жатышат да. Анан мындан ары дагы Кыргызстан жакшы болуш үчүн, бул күрөштү дагы өнүктүрүш үчүн эмнелерди кылыш керек деп ойлойсуздар? Мисалы, эл аралык аренада көп мелдештер келе, чыгып көрөсүздөр, э? Кандай десем, биз ар бир спортсмен Кыргызстанга салымын кошуш керек деп ойлойм. Жок дегенде спорттон болбосо да башка жактан салымын кошуш керек деп ойлойм. Мисалы, биз көзгө көрүнүп жүргөндөн кийин ар бир ушу инилерибизге үлгү көрсөтүш керекпиз деп ойлойм. Мисалы, ак жол байкелер анын басканын же мисалы басканын, тамак ичкенин бардык жерин көрүп биз алардан үлгү алабыз. Биз дагы кийинки поколенияга үлгү көрсөтүш керекпиз деп ойлойбуз. Ошондо гана жаш спортсмендер чыгат деп ойлойм.
Мен сиздерге атайын блиц суроолорду даярдап койгом. Баарыңыздарга, экөөңүздөргө тең бирдей эле суроо берилет. Анан сиздер кыскача жооп берсеңиздер, кийинчерээк биз кененирээк токтолуп кетебиз. Сиздин салмактагы эң күчтүү атаандашыңыз? Менкине сербиялык Арсалан деген. Сиздики? Менкине күчтүү атаандашым абдан көп десем болот, бирок эң күчтүүсү Реза Герай, Иран балбаны. Грек-рим күрөшү болбосо, кайсы спорт? Окумакмын да билем. Башка эле багытта? Башка эле багыт. Менки кайсы спорт? Башка спорттон. Кайла ушул спорттан окумун. Грек-римде, э? Мелдештердеги беттештериңизди кайрадан кайталап көрөсүзбү? Көрөм. Көрөм. Спортчуда болуш керек болгон 3 сапат. Жөнөкөйлүк, ишенимдүүлүк деп ойлойм. Дагы бирөө? Дагы бирөө. Эмгекчилдик. Эмгекчилдик. Мен келе ушул жөнөкөйлүк, эмгекчил, желание болуш керек болгон. Каалоо болуш керек экен. Мелдештен уткан алгачкы байгеңиз эмне болгон? Эмне алгансыздар? Алгачкы байге. Медаль, диплом же болбосо, балким мектептер арасында өтсө, башка дагы бир белектерди бериши мүмкүн, э? Мен эң алгачкы диплом алдым. Сиздики дагы. Сизге мүмкүнчүлүк берилсе, кайсы балбан менен күрөшмөксүз? Мүмкүнчүлүк ошол Арсалан деген балбан менен күрөшмөк. Мен да ошол Реза Герай менен күрөшмөк. Ирандык балбан менен, э? Эсиңизде калган күрөш? Кыргызстан чемпионаты. Биринчи чемпионатты утканда. Эң биринчиси. Сиздики? Мен кадет кезде Казакстанда утулгам, ошондо аябай тарткан, ошол эле беттеш дайыма эсимде жүрөт. Дүйнөдө кайсы балбандын күрөшкөнү жагат же үлгү аласыз? Биз үлгү алган балбандар өзүбүздүн эле Кыргызстандан Жоламан байке, Ак жол байкелерден үлгү алабыз. Күрөштөрү аябай жагат бизге. Сиздики? Бизде деле ушулар дүйнөдө дагы Болниктерден Садулаевтардан алабыз, дагы ошо Карелинден алабыз, Сайтиевдин ошолорун спортто кандай жүрчүк, жашоодо кандай жүрчү ошолордон калып үлгү алабыз. Өзүбүздүн Ак жол байке, Жоламан байкелерден дагы бардык жакшы спортсмендерден үлгү алганга аракет кылам. Спорттун аркасы менен канча өлкөгө бардыңыз? 7-8 күнүн примерно. Мен деле ушундай 7-8. Эң чоң кыялыңыз? Дүйнө чемпиону, олимпиада чемпиону болу. Дүйнө чемпиону, олимпиада чемпиону. Эң сонун, буйурса, бул кыялдарыңыз алдыда ишке ашат деген ишенчтебиз. Эми айрымдарына биз кененирээк токтолуп кетели. Сиздин салмактагы эң күчтүү атаандашыңыз деп сербиялык балбанды айтып калдыңыз. Буга чейин ал балбан менен кездештиңиз беле? Жок, ал менен күрөшкөн эмесмин. Ал могу акыркы дүйнө чемпионатында чемпион болду, 72 килограмм салмакта. Ал өзү иранец, сербиянын атынан чыгат. Аябай жакшы балбан. Физически күчтүү. Күрөшкөндөрүн карап турасыз. Күрөшкөндөрүн карап турам. Разак, сиздики ирандык балбан экен. Бул ирандык балбан, бул олимпиада чемпион. Ошо. Бул аябай опытный күчтүү барец. Ошо олимпиада чемпион болгондуктан ал менен күрөшкүм келет. Окумашуу эл аралык деңгээлде окумашуу жыйындары өткөндө бул балбандар менен кездешкен учурлар болду беле? Иран балбан менен бул балбан менен мен баягы Египетте рейтинг турнирінде көрдүм, бирок бул менден чоң эмеске күрөштү. Ошол жактан эле көрдүм. Машыгуу учурунда мисалы көп башка белгилүү балбандар болот, э? Ошол килемдин сыртында алар менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк болуп, маектешкен учурлар болду беле? Ооба, биз керки башка мамлекетте досторум бар. Өзбекстанда армян балбандары бар, алар менен Инстаграмдан жазып сүйлөшүп турабыз. Мелдештердин баардыгын кайталап көрөм деп айтып калдыңыздар. Кайталап көрүп, кайсы бир деңгээлде катачылыктарды, жакшы жактарды анализ кылсаңыздар керек. Анын үстүнөн схваткаларыбызды кайра карап, өзүбүздүн каталарыбыздын үстүнөн иштейбиз. Агайлар менен ал обязательно болот. Мелдештен уткан алгачкы байге диплом деп айтып өттүңүздөр. Мүмкүнчүлүк берилсе, кайсы балбан менен күрөшмөк? Биринчи атаган эле балбандар болду. Эсиңизде калган күрөш континенталдык чемпионатта деп айтып калдыңыз, э? Кандай тарыктуу болуп калды эле? Анда мындай мен өзүм утулуп келаткам, бирок көтөрүп чабып аны түшөгөн минута кармагам да, бир минутадай кармагам да, ошо түшөгөн мэрбе коюшкан да.
Ошондо аябай өкүнүп ыйлап Каирдон кетпей жан болгон. А челлендж баскычы бар да. Ал ошол мүмкүнчүлүк колдонулду беле? Бирок колдонулган, бирок аны карабай коюшкан да. Бирок ойлойм аны уткан болчумун депчи. Ошол менен кайра күрөшкүм келет, бирок ал балбаны азыр билбейм, аны тааныбайм да, унуп да койдум, ал спортчу сап да койсо керек азыр. Ошол учурда килемден кеткиңиз келбей, кетпей койдуңузбу? Ооба. Килемден кетпей, кайра күрөшөм деп турган, бирок болбой эле кетиришкен. Калыстардын чечими баары бир өзгөртүлбөйт э. Сиздин эсиңизде калган күрөш Кыргызстан чемпионаты деп айтып атасыз. Кыргызстан чемпионатын уткан былтыр. Биз агай менен анда сборняга кире элек болчук. Өзүмдүн жеке агайым менен быйыл үчүнчү орунга кирип коюш керек деп айткан ал. Бирок мен уткам чемпионатты. Аябай жакшы сезимдер болгон. Ошонун аркасынан ушул ийгиликтерге жетишип отурам. Ошол Кыргызстан чемпионатын жеңгенден кийин анан улуттук курамага алындыңыз. Улуттук курамага алындым, ага. Олимпиада, дүйнө чемпионаты деп кыялдарыңыздарды айтып кеттиңиздер. Буюрса Париж 2024 олимпиадасына лицензиялык турнирлер алдыда болот болуш керек. Ал эми бул жылдын эсебинен алдыда сиздерди кайсы мелдештерден көрө алабыз? Бизде алдыда мелдештер көп быйыл. Азия чемпионаты болот, бизде Бишкекте болот. Ратбек Санатбаевдин турнири бар. Дүйнө мелдештери бар, быйыл көп, аябай. Агайлар айтат, алдын ала белгисиз пока. Азырынча белгисиз. Эми Азия чемпионатынан келдиңиздер, 1-2 күн эле болду. Машыгуулар башталдыбы, же болбосо бир канча күн эс алуу болобу? Машыгуулар башталды, кече баштадык. Кече бир маал трен кылып жайдан баштадык. Разак, сиздики? Биздин менде деле башталды. Тренировка кылып атак. Көп учурда ушундай эл аралык мелдештен медаль жеңип келгенден кийин, же болбосо мелдешке катышып келгенден кийин бир канча күн эс алуу алган спортчулар болот. А сиздерде бул жолу болгон жок экен. Бул жолу болгон жок, ага. Негизи болот, бир жума 10 күн эс алып, бизде сразу эле башталды тренировка. Эң биринчи алдыда жакын арада боло турган кайсы мелдеш бар? Жакын арада Ратбек Санатбаевдин турнири болот. Ошол адан кийин эле сразу U23 болот Бишкекте. Эко тең Кыргызстанда болот. Эң сонун. Эми алдыдагы пландарыңыз туурасында кеп кылалы. Спорттук жаатта жалпы эле өзүңүздөрдө кандай пландарыңыздар бар? Пландар могу Париж олимпиадасына абдан барым келет, ошо лицензия алгым келет. Азыр план ошол эле болуп атат, буюрса тренировканы аябай жакшы кылып, режимди кармап, мурдакыдан да тренировканы кандай десем 100 эсе жакшыраак кылып, ушу олимпиадага барганга жана лицензия алганга аракет кылам. Биз алдыдагы план меники не олимпийскийбиз, 72 кг. Алдын ала могу Азия чемпионатына, дүйнө чемпионатына катышкандан кийин олимпийскийбизге өтөбүз, буюрса 72 кг. Олимпиадалык салмакка өтөсүз э? Буюрса. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгайын деп калды. Сиздерге эркин микрофон узаталы. Күйөрмандарга кыргыз элине кайрылып өтүңүздөр. Разак, сизден баштайлы. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Баарыңыздарга ысык салам. Биринчиден Кыргызстан өнүксүн. Жана өзүмдүн ата энеме салам айтам. Туугандарга, досторума, агайларыма, өзүмдүн жеке агайларыма жана биздеги чоңдор, старший тренер жана главный тренерлерге салам айтам. Баарыңыздарга чоң рахмат. Мен жанымда жүрүп колдоп жүргөн агай, ата энем, досторум, тренировкада жүргөн соперниктерим, балдарга чоң рахмат. Баарыңыздарга чоң рахмат. Кыргыз эли өнүгө берсин. Адилхан, сиз дагы? Саламатсыздарбы кыргыз элим? Кыргызстанга өнүгүп өссүн. Мен биринчиден агайларга рахмат айтам. Азат Эркинбаев улуу агай, Арсен агайларга, өзүмдүн жеке агайым Төлөсүн агайга рахмат айтам. Врачтарга баарына чоң рахмат. Ошол кишилерге. Сиздерге дагы чоң рахмат. Студиябызга келип маек бергениңиздер үчүн коло медаль алып Кыргызстандын намысын татыктуу коргоп, өлкө намысын татыктуу коргоп, желегибизди желбиретип келдиңиздер. Алдыдагы мелдештерге албан-албан ийгиликтерди каалайбыз.
Арена программасында берүүстө жакында гана Казакстандын Астана шаарында өткөн Грек-рим спорту күрөш боюнча Азиянын чемпионатында Грек-рим күрөшү боюнча коло байге уткан балбандарыбыз менен маек курдук. Студиябызда конокто Разак Бейшекеев, ошондой эле Адилхан Нурланбеков болду. Ал эми программаны мен Адинай Курманова алып бардым. Кийинки эфирлерден амандашканча.